Азияда бир назарбаевди туралы чыгарган. Айда да жүрүбүздү. Түгөп калабыз. Саламатчылык. Жакшы болуп айтат, бирок. Бирок баштай берем. Азыр мен экранды. Ага ушундай болот. Бирок главное баштылды түшүрбөй уланта бериш керек. Кыргызча подкаст. Так, мен записим кетти. Ага. Бул эмне жөнүндө долбоор? Бизде азыр саныбызды неметип койсок, кыргызча подкастта 2 киши бар. Мындай Россияда ушундай подкаст комьюнитилер аябай көп да, эле аябай өнүгүп аткан жери. Мен ошол немелерин так так каяка кетирбедим. Кыргызча подкаст долбоорунун аналогтор дегенге кошуп койдум бир нече ссылкаларды. Допустим, орустарда podcast.ru деген канал неме бар, сайт бар. Ал жакта ошол подкаст индустриясында эмнелер болуп жаткан жөнүндө дайджест жаңылыктар чыгып турат. Кандай мисалы подкаст неде эле, кандай подкаст чыкты, эле жаңы кандай подкаст чыкты, анан ар кандай немелер чыгат, макалалар, мисалы которуулар чыгат, архитектура жөнүндө подкасттар. Дагы дайджест, анан ар кандай жаңы бир акциялар, анан подкастерлер ким жазып атат ошол подкасттарды. Ошондой сайт бар да, анан ошондой сайттарда на самом деле көп. Аналогтор моунду кошуп турсаңар, Russian Club деген. Медуза дагы подкаст чыгарат, аябай көп алар болсо өзүнүкү да, бул продюсерский центр. Анан дагы либо деген неме бар, подкаст продюсерский центр. Булар дагы аябай монетизация кылып полный рабочий день иштешет. Булардын подкасттары да город, в котором ар кандай подкасттар. Вот, анан биз ошол подкасттарды Кыргызстанда подкасттарды могул контентчиде чогултабыз. Бирок булар контентчинин гана подкасттары да. Эки дарыгер келет, анан азыр кажы кужу чыгып атат, анан просто подкасттар эле подряд чыга беребиз. Мисалы мондай дагы подкаст бар, бир көйсөлүү. Вот, бирок акырындап подкаст индустрия дагы өсүп атат. Кыргыз тилинде жазылган жаңы 10 подкаст бул уже 2020 жылы анализ кылгам. Биякта көп да, мисалы кажы кужу биз биринчи баштаганбыз. Ысык Нан деген бар, эки дарыгер танытып коюшу керек, Эрмек Исмаиловду. Киши, Бала Чака, Бир Көйсөлүү, Таберик,
Ошол анан азыр болсо алар дагы көбөйдү, Азаттык подкаст чыгарат, анан еще мондай дагы бир конференция өткөн. Podcast Fest Central Asia деп өткөн. Бияктан дагы ошо либо-либолор келип айтып беришкен кандай подкасты. Бирок опять же биякта орусча да барычы. Либо-либолорун продюсерлери келген. Анан бул жакта мисалы подкасттар көбүнчөсү орусча, бирок кыргызча подкасттар дагы өнүгүп атат азыр. Эми ошол жөнүндө биз бир ушундай сайт, анан сообщество жасаш керек да. Анан аягы телеграм канал болот. Ошол телеграм каналда мисалы подкаст десем, жок, бул подкастырга кирейин. Ушуну таптым. Негизи аябай бир чоң телеграм канал бар болчу. Мына биякта алар дагы ушуну дайджест кылып чыгарып турат, анан булардын дагы чаты бар. Ушул чатта дагы общение кылып турат да. Кыргызча подкаст деген чат бар. Вот. И ал жакта дагы мына контентчи спейс жүрөт, пока участниктер азыраак, Эрмек бар, Салтанат, Азиз. Ошолор акырындап өзүлөр подкаст жаздыраса, ушинтип информацияны обмен кылып, сайттан ушул подкасттар жөнүндө макалалар чыгарып, кантип подкаст жаздырса болот, ошол жөнүндө бир кыскача сайт жасайбыз. Вот. Ошол сайттын азыр эмесин жасаш керек болчу. Команданын курамы аныкталды, бизде 2 киши бар да. Туурабы? Бул биринчи спринт болчу. Notion көркө келиптир. Notion жакшы экен. Да. Анан мүчөлөрү юуларды алып салсак болот. Булар оңдолошот. Notion көркө келиптир. Буну жасаш керек подкасттардын тизмесин. Участники. Анан бизде экинчи адам Айжамал Самибаева бияқта даже жок экен. Айжамал Самибаеваны биз бияқа чакырабыз. Тагы бизде ким бар бияқта? Айжамал. Вот, аналогтарын мен бияқа чогултуп койдум уже, ошону изилдесе болот. Демеңиз, микрофон жакшы угулган жок, интернет начар болуп калды. Азыр жолугушуп атат. Могу логотип жасага чакты, биринчи сайттын структурасын жасаш керек. Сайттын структурасын жасаш үчүн могу эркин ишке барсаңар, эркин ишке. Мындай Miro ачып туруп эле Miro'дан мынтип структура жасай койсо болот да. Кимдер эмне болот, эмнеде блоктор чыгат. Жөө болбосо азыр чогуу жасай койсок болот. Отурбай. Сайттын структурасы деп туруп бул жака еще Мира ача коебуз. Mind map. Кыргызча подкаст. Так, бизде биринчи башкы бет болот. Башкы бетте лого, меню, долбоор жөнүндө. Так, бул аябай чоң экен.
Bu da çok gün. Podcastların tizmesi. Kırgızca podcastların tizmesi. Kırgızca podcastların tizmesi. Anan жаңылыктар эмес, анеме артикл болгон деп болот, макалалар. Кызыктуу макалалар. Бул жакта болсо, мисалы кантип деп подкаст жаздыруу керек. Анан жамаат дегендин кыргызча атын мен бир жактан көрдүм. Бирөө которуптур. Айтпасам ол азыр устаттан көрдүм окшойт. Unutup kalmam. Üçüncü bir deme bolcu. Podcasterlerden, podcast yazdırganlardan uyumu mu? Çok. Community'de. Şöyle yapışın. Gotoş gerek. Community. Podcast community. Oşunda bizde epeyce dolbor yönünde. Biyakta bolso bizdin maksat podcast industriyasın ünlüktürü kollegi po cehu diye kırgızca yazmış gerek kollegalar menen barlaşu misal barlaşu tak biz yönünde болгондо үздеми айти чомуну жазбай деле койсок болот экен. Кайра эле кыргызча подкасттардын тизмеси макалалар подкаст комьюнити. Жакта болсо макалалар болгондо телеграм канал болот. Подкаст комьюнити болсо телеграм чат. Анан эң астында футер. Ana şimdi struktura minen jasap alsak restarta jetet koya. Komanda asırak da. Kim Ayzada. Ha, emi Vot, bu struktura emi uşu strukturaga tekst jazış kerek. Misal dolbor jönünde tekst. Menü bolsa mına bul menü. Logotip tartıp tandaş kerek. Misalı özü startup baysa design kanalından soran o emim ol logotip tartıp tandaş kerek degen bir karточка boş kerek de biyakka jazyş kerek de biyakka barkanda logotip dolbor jönünde tekst jazyş kerek degen karточка boş kerek kırgızça podcastların tizmesi degen Notion'da neme boş kerek Kırgızca podcastları şiltemeler. Şu bot. Uşağı kadar yazış gerek. Anan dolbor jönündö degen de işe umaya kadar bir neme gerek. Call to action gerek. CTA call to action. Podcasterler birikle çoğulula birge işteyli degen temada.
Биз эч кандай уюмга, эч кандай немеге баш эметпегендиктен биз ушул немеге баарын чогултуп алсак болот да. Мисалы контентчиге чогултпайбыз, анткени азаттыкты кантип контентчиге кошо аласың да? Азаттык деген азаттык өзүнчө. Бирок азаттык подкаст болгондуктан биз жөн эле ошол подкасттарга ссылка берип эметип койсок болот да чогулуп. Анан кызыктуу да азаттыкта ким жазат подкаст? Алар кечки азаттыкта иштей бербейт да, кийин кетип калышы мүмкүн да, ошондо өзүлөрү подкаст ачып кетиши мүмкүн да. Вот. Анан долбоор жөнүндө текст жазыш керек, подкасттардын тизмесин жасалат. Макалаларды болсо бул азыр эмес, кийин бияка неме жазып коюш керек, макалалар жазылат, кандай макалалар жазабыз, кандайлар которобуз деп өзүнчө дагы бир процесс жүрүш керек. Анан ушул текст жазган соң уже сайттын структурасы бүттү. Тизмеси иш жүзүндө. Бул бүттү, экинчи сприт текшерилди, изилденди. Жолугушуунун протоколу жөнүндө протокол болуп атканда эле жазылып турат. Аякта бияка эле жазылып турат. Бияктан болсо так select person, анан бияктан тандап аласыңар протокол. Презентациянын кереги жок. Презентация деген нерсе могул Trello'ну ачып туруп, мына биз Trello иштеп атабыз, экинчи спринт бүттү, мына биздин Notion, өткөндө подкаст деген эмне жөнүндө жасаганбыз, подкаст жөнүндө окусуңар келсе бул жактан окуйсуңар. Долбоордун максаты деген как раз маякка жазылган сөз как раз могул и үч KG подкаст. Share, copy. Miro. Так, долбоордун деген максаты деген сөз ошол могул долбоор жөнүндө деген барабар да. Ошон үчүн маякка жазганда жака чыгарса болот да. Бияка ошон үчүн кененирээк жазып койсо болот да. Идеялар бар бар. Анан бияка дагы Trello деп коюш керек. И Trello'нун бул жака шилтеме. Айтыш керек, мына бизде Miro бар, Trello бар. Күздөн эмне иштеп атабыз. Биздин командалардын мүчөлөрү сүрөттөрүн куруп койсоңор да болот, если коюңар келсе. Анткени ушул сүрөттөр кийин кайра биздин команда деген жака чыгат да. Так, маяктан биздин команда ушул азыр подкасттын үстүнө иштеп аткандар активдүүлөр, экөө болот, үчөө ошолор болсо как раз сүрөттөр менен анан сайтка чыгат. Ошон үчүн сүрөттөр да керек. Презентациялар, пока в принципе презентациянын деле анча кереги жок. Сайттын структурасы. Сайттын структурасы как раз могул сөздү, могуларды эми ушул жака жазып чыкса болот. Эсми даже примерлер менен кылса да болот. Мисалы мет жардамдан карасаңар болот. Сайттын структурасы. Метчандар мисалы монтип главная страница деп жазышты, анан астына мындай немелер менен да, там меню мындай болот, мындай болот примерно да. Же болбосо устат кылып атат, көрсөттүм устатты. Булар болсо блоктор менен иштеп атат да. Все, анан биз ошону жасаган соң лендинг пейж даярдасак болот. Если неме сүрөт тарткыңар келсе, сүрөт тарткыңар келбесе биз WordPress установка кылабыз. Шаблон тандайбыз, демо страницаны толтуруп баштайбыз могул иштер бүткөн соң. Текст жазып сайттын структурасы.
doğrusunun deyip uşağı kıskaça tekstlerde çalışmak gerek. Yani ayıvayı çok çekmez. Cümle girgende Monday çekse öyle aşk ekti ama Monday. Ne cönünde de kıskaça tekstlerde. Blok durgu. Şimdi. Bu loşol kakras ikinci sprintin nemesi işi. Ya. Rahmet ağay. Depresyonu seni düşündürdüğün gibi depresyon. Aa. 15 bin tane zaten. Nimin daha bir işte ağay mu komanda da mesela bay koçu katarı bulundur o hiç kanday mesela bizim istiklal bay üstaya alıyoruz Ama onların özlerinin komandaga. doldurulur bar da. Naz bizde Asıl Gül oturat, Gülistan oturat, Canat, Merim. Onların özlerinin doldurulur bar. Prosta onlar girip, şunla bayağı atat da. Tapıştım. Anan bir sizler sülü otkan da, o mikrofon güzüp aytsa bolat da. O mende çotki diye var, ile men kışı podcasterler bilem, ile menin Baykem'den bir ecesi podcast yastırat. Dep, uşun tip, koş, ideye koş attı. Bu jönle brainstorm. Ошон тип немелер Şunda bu чакырса komanda da şunda. ошон тип команда чакырса болот да. Мисалы достор келгиле биз жолугушуу өткөрүп атабыз. Келип байкоочу катары болуп брейншторм кылып неметсеңер неме жардам берсеңер болот деп туруп анан сиз дагы башка бирөө ошону чакырганда барып сиз да жардам берсеңиз болот да. Сиз да ошолордун проектисине кирип ошентип отурасыңар, о молодцы, силерки сом болуптур, биздики анча болбойт атат деген сыяктуу. Же болбосо көргөн соң о Азамат агай да ушундай бир нерселер көрсөтүп атты эле, вот ошону дагы ушундай кошуп кетсеңер болот десе эч ким эй жок, сен сөзүңдү унутпайсың дебейт да. Баары жакшы, рахмат деп. Анткени биз баарыбыз бир лодкадабыз да, бүт проекттер бири бири менен связан да. Биз азыр кыргызча подкасттар жазабыз, бирок ошо менен кажы кужуда биз подкастыбыз бар да. Анан башка бирөөлөргө да подкаст жазап бергенбиз болуп калабыз да. Мисалы ар бир проекттин өзүнүн подкасты болуп калышы мүмкүн да. Анда алар кайра биздин клиенттер болуп калат да. Ошон үчүн баары бирибиз менен связанбыз. То есть бизге керек, что башка проекттер да өнүксүн да. Башка проекттер да керек, что биздин проект өнүксүн. Ошон. Все, анда. Запись бар, если керек болсо, Молдогазыдан сурасаңар болот. Анан алып Керек жүктөп, болот. немеге жүктөп алсаңар болот да. Бизде YouTube'та ар бир проекттердин плейлисти болот, ошол жактарда протоколдор болот. Анан просто ошол убакыт Алло. айтыш керек да Молдогазга. Саат мынчасында, саат мынчада жолукканбыз деп, чтоб ал ошону включать этип, или силерге ссылка жиберип ушул бу деп эметкенге. Все, сөйлөштүк. Кийинки проектке кеттик. Рахмат. Жакшы болгон.